Нурманбетовтардын үй-бүлөсү үчүн бүгүн маанилүү күн. Бир атадан тараган бир туугандар бала-чакасы илимпоздор менен бирге сталиндик репрессиянын курмандыгына айланган Кулманбет Батырбековдун арбагына багыштап кан чыгарып, Куран окулду. Жараткан Аллах Таалам колдоп, өтүп кеткен чоң атасынын, чоң энесинин, атасынын арбагы разы болсун. Кулманбет Батырбеков бир кылым мурда совет бийлиги орногон, оош кыйышы көп заманда жан дили менен эл жери үчүн кызмат кылып, ошол кездеги Жусуп Абдрахманов, Төрөкул Айтматов жана башка белгилүү инсандар менен үзөңгүлөш болгон, кат сабаты жоюлган билимдүү инсан кырчындай 40 жашынан өтүп калганда тарыхта кара так болуп калган, сталиндик репрессияда ак жеринен атылып кеткен, сөөгү кайда көмүлгөнү азыркы күнгө чейин белгисиз. Кулманбет Батырбеков 1897 жылы Ысы Көл облусунун Жетегүз районуна караштуу. Ошол жылдары Сары айылдык кеңешине караган жалгыз өрүк айылында туулган. 9 жашында башталгыч татар мектебинин босогосун аттап кат сабаты жоюлган. Татар мектебинде 6 жыл билим алып, андан соң окуусун 1912 жылдан 1916 жылга чейин Ржевальскийдеги орус түзем мектебинде улантып 1916 жылы аяктаган. Ал жылы кыргыз элинин башына кара булут айланып, эл Кытайга үркүп, кырчындай жигит көпчүлүк менен кошо коңшу өлкөгө качкан. Совет бийлиги орногондон кийин гиндик каны тамган жерге келип, элге үмүт берген теңчилик замандык курууга жан дили менен киришкен. Ошол бир туугандардын арасында улуу болуп мен биринчиден угуп калдым да бабаман чоң атам боюнча. Чоң атам негизи абдан акылдуу кыйын киши экен. Жаш болсо дагы ошол оор маалда ушундай өзүнүн дилин берип иштептир. Биз абдан чоң атабыз боюнча сыймыктанабыз. Өзүнүн кызматынан, өзүнүн жүргөн турганы менен үй-бүлөлө кылган мамилеси. Төрөкул Айтматов менен чогуу иштешип, мына даже ушул документтери бар. Мен өзүм чоң атам жөнүндө аябай сыймыктанам. Атам, апам айтып беришчи кандай киши болгонун, эмне баарын кылганын. Мен анын баарын угуп алып, досторума барып мактануу менен айтып берчимин да кандай киши болгонун. Мен аз дагы жашмын, аста дагы көптөгөн убакыттар бар. Мен буюрса атам чоң атамдай болгон киши болгум келет. Кандай ошондой болгон киши болгум келет. Өзүм кыргыз элимди көтөргүм келет да. Кулманбет Батырбеков Кыргызстанда совет бийлигин орнотуу жана чыңдоого кыргыз мамлекетинин түзүлүшүндө активдүү катышып, салымын кошкон кишинин бири болгон. Ал өзү туулган айылда коллективдештирүү саясатын биринчилерден болуп колдогон. Эмгек жолун 1925 жылы Сары айылында алгачкы уюшулган кеңеш өкмөтүнүн катчысы болуп баштаган. 1926 жылы Каракол Нарын округтук комитетинин ошол маалдагы катчысы Төрөкул Айтматов менен чогуу иштешкен. 2 жылдан кийин чекистерди окуткан курстан өтүп, Ржевальск шаардык НКВДнын жетекчи кызматына бекитилген. 1930 жылы Кара Кыргыз автономиялуу облусунун наркомунда кылмышкерлерди издөө бөлүмүнүн жетекчи кызматын аркалаган. Ошентип аш десе ашка, иш десе ишке тойбой турган жигит басмачы жана башка кылмышкерлерге каршы күрөшүүгө күчүрөгөн. Өмүрүнүн акыркы мезгили болгон 1934-1937 жылдары Токмок, Ош шаарларында, Өзгөндө жана Алай райондорунда коопсуздук комитеттеринде жетекчилик кызматтарда эмгектенген, билимдүү орус жана башка тилдерди эркин билген, улуту үчүн күйгөн кызматкер. Архивдик маалыматтар боюнча 1937 жылы 13 декабрда эл душманы деген жалган жалаа менен камакка алынып, бир жылдай убакыттан кийин жогорку жаза атуу өкүмү чыккан. 1939 жылы 14 февралда атууга кеткен. Тилекке каршы кылмыш ишинин материалдарында көмүлгөн жери тууралуу маалымат жок. Сталиндик репрессия 1937-38 жылдары өзгөчө күчөгөн. Кандуу жазалоонун капшабы менен кыргыз элинин баш көтөргөн уулдары жок кылынды. Артында калган жакындары атасын, уулун жоготкондон тышкары азап тартып куугунтукка кабылды. Кулманбет Батырбековдун акталгандыгы тууралуу кагазы уулу Акимганга 1958 жылы жаңы жылды утурлай Түркестан аскер округунун аскердик прокурору Пастушенкодон келген. Маалыматка ылайык, Кулманбет Батырбеков өлүм жазасына тартылгандан 2 жылдан кийин 1940 жылы акталган экен. Өмүрлүк жубайы көп жылдан бери сыргылып сактап жүргөн сүрөт
dokumentlerdi urpaktarına ötkörüp berip, küyösünün çoğcayın bilü, amanatın kaltırgan, uul nevereleri, jarım kılım ötkündön giyin, izde işlerinde girişken. Eli beş uluttun ökülüşlerdi. Kırgızlar, en köp kırgızlar, 7000'ge jakın. Andagin oruslar, ukraynistler, dungandar, uygurlar, özbek, nemistler, 55. Atabeyit Uluttuk Tarihi Memorialdık Kompleksinin jetekçisi Bolot Abdurakhmanov repressiyaga tartılgan, sürgünge aydalgan, atılgan, sottolgon adamdardın tizmesin 10 tomduk kitep kılıp çıkargan. Bul kitepin içinde Kulmambet Batırbekov turalu dağı malumat yazılgan. Repressiyanı izildegen Nilimpos markumdun ayılına gelip, ulu insan turalu mektepteki okuçularga aytıp berdi. Jalgız Örük ayılında tuulgan insandın basıp ötkön jolu mugalim menen okuçular üçün buga çeyin ugup, bile elek jaŋılık boldu. Жолугушууда Кулмамбет Батырбековдун неберелери 10 томдук китепти мектепке белек катары өткөрүп беришти. Биздин айылдагы биз билбеген абдан көп чоң бир маалыматты бүгүн бизге, биздин окуучуларыбызга, биздин коллективге тааныштырып өттү. Биздин айылдын эл үчүн, айылдын окуучулар үчүн, жалпы коллектив үчүн бул бир баа жеткис чоң материал болду. Биз мындан ары ал кишинин эмгегин баалап бир бурч ачып өзүбүздүн бир планыбызда бар болчу. Музей ачалы деген. Ошол музейдин бир бурчун ээлейт деп айта алабыз. Небере менен тарыхчылардан турган топ жергиликтүү аткаруу бийлигине дагы бир кылым мурда эл жеринин өнүгүшүнө салым кошкон адам тууралуу маалымат беришти. Өз кезегинде толук маалымат алган райондук администрация жетекчилиги Кулмамбет Батырбековдун калтырган изин жайылтып, бир көчөнүн атын берүүнү убадалады. Бизде азыр тарыхыбызда билбегендер аябай көп. Особенно бул Сайлын учурундагы кандуу барактарды азыр эмгиче ачыла элек. Ошон үчүн бизге патриоттук сезимди ойготуш үчүн жаштарга ушулкиндей инсандарды айтсак туура болот деп ойлоп, ошон үчүн сизге деле келгенбиз да. Бул эски тамдын турганына 100 жылдай болду. Кулмамбет Батырбеков 1925 жылы өз колу менен курган үйдү урпактары ыйык көрүп, папестеп азыркы күнгө чейин сактап келет. Артында калган балдары ушул жерден агарып, көгөрүп, очор бачар болушкан. Бул үй атамдын өз колу менен салган үйү. 3 комнат үйдү атам ушу Покровка сельсоветте жетекчи болуп иштеп жүргөн кезинде ушул үйдү салган. Бул үй бизге абдан касиеттүү үй. Эмне дегенде ушул чоң энебиз, чоң атабыз 9 баласын төрөп, 6 баласын тарбиялап, чоңойтуп, балдарын өстүргөн. Бул үй бизге көп тарбия берет. Неберелери ар дайым ушул ата-энебизге келгенде ушул үйдү колубуздан келген жардамыбызды берип, капитальный ремонт кылып, баягы өз калыбындай кылып койдук. Эмне дегенде бул бизде музей катарында турсун деп атабыз да. Колдонгон эски буюмдарын да биз ушундай касиеттүү сактап, ар дайым сыйынктанабыз. Совет бийлигин түптөөгө салым кошуп, ак жеринен атылып кеткен инсандын неберелери азыр орто курактан өтүп калды. Чоң атасы тууралуу маалыматтар ооздон оозго өтүп, кийинки муунга айтылып келген. Чоң атам мындай өзү сабаттуу киши экенде башында эле. Потому что айтып калса, папашам кол жазмасы жакшы болуп экен да. И арабча да жакшы жазат экен. Эми это 1910-15 жылдар дете сулуу жазыш кыйын да мындай. Азыркы даже мектептегилер жакшы жаза албайбыз деп чын айткандачы. Значит, бунун өзүн табагый ушундай эмеси бар экен да, мындай грамотный экен да, грамотный экен чоң атам. Азыр жаңы маалымат могу карындаштарым чыгарды, Болот байке эмеси менен мен билгеним могу окуганы да бул 1910-16 жылга чейин бул Пржевальскийде бул эме татар мектеби бар экен да, орусча татар мектеби, ошондо окуптур. Ошону жаңы билдим. Чоң атам менен жөнүндө сыймыктанам, бул мындай киши экен мурун билчү эмесмин. Бүгүн дагы бул мектептен дагы келип түшүндүрүп кетишти, кандай киши болгон экен бул, көрсө чоң киши болгон экен, айымды айтканда бир баатыр болуп эсептелинет. Мен сыймыктанам, мындайча айтканда азыр чөбөрөлөрдүн баардык атынан айтам, бул чоң атаң менен сыймыктанып, мен дагы азыр ушу Кулмамбет атамдын атын деген фамилия кылып алып жүрөм. Жана ушундай эле бул атам менен
көп тил билчүкөн. Мен дагы ошо атамдай болуп, тилдерди билгим келет, ар кайсы тилдерди. Көп окуучу айыбыз жакшы болчукөн. Кол жазмасы да жакшы болуп, азыр кагаздардан көрүп калам. Айыбыз суу жазып, мен дагы ошонун чоң атамдай болуп, бул военный жана тапшырсам деп ойлойм. Атамдай болуп бул деген чоң милициянын болчукөн. Жубайы Калыйкан ар дайым күйөөсүн колдоп, коштоп жүргөн. Өзгөнгө иштегени барганда ал жерде аялдар арасында активдүү иштеп, өмүрлүк жолдошу атылып кеткенден кийин балдары менен бир топ жылдар бою эл душманынын аялы, тукуму деп куугунтукталган. Атабыз ички иштер комитетинин жетекчиси болуп турганда биздин да чоң энебиз аялдар комитетинин төр айымы болуп иштептир. Ошол кезде биздин чоң атабыз бөдө ак жеринен камалып калганда чоң апа чоң энебизди контурдун аялы деп куугунтукташып башынан ушундай оор кыйынчылыктарды башынан өткөрүптүр. Ошол кыйынчылыктарына да карабай балдарын багып жер төлөсүндөгү чоң атабыздын документтерин сүрөттөрүн оригинал кол жазмаларын жер төлөдөгү сандыкка катып эч кимге көрсөтпөй сактап келиптир. Көчөнүн атын койсо деген же бир мамлекеттин өңдүү кичинекей бир болсо да бир атын жөнүн тактап алгандай болуп өмүр бою калгандай кылып ошо ат койсо деген үмүт менен күтүп турам. Анан аларга да мен бияктан документ мындай аларга белгилүү эмес да документтер толугу менен толук документ түзүп берип аларга жеткиргиликтей кылып аларга да документтей кылып анан мен да барып турам буюрса. Анан ушул акимияттардын жардамы болуп ушул көчөнүн атынан койсо талаптан да коюлат деп атат жана баары эле айтылды ал кептин баары эле. Ушул коюлуп калса абдан сүйүнүштөбүз да бүт айылыбыз менен да сүйүнөбүз. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم Небереси Гүлнара Кулманбетова канды булоондо кырылган кыргыз элинин чыгаан уулдарынын сүйүгү жаткан Атабейит улуттук тарыхый мемориалдык комплексине Улуу Британиядан бери келип чоң атасына багыштап Куран окутту. Ал бир туугандары менен бирге алыста жүрүп чоң энесинин аманатын аткарууга киришкен. Репрессияны иликтеген окумуштуулардын эмгектерин изилдеп жүрүп, Кокустан Болот Абдрахманов чыгарган 10 томдук китептен чоң атасы тууралуу маалыматты таап алышкан. Бул жакынын жоготкон үй бүлө үчүн чоң кубаныч жана жаңылык болду. Ошо байке айтып калды, менин китебимди окудуңар беле, бул курмандык репрессия боюнча 10 том китеп жазгам, ушу китепти окудуңар беле деп сурады. Анан чынын айтсам бул китепти мен окуган эмесмин. Анан библиотекаларда деле мен мындай караштыргам, ушу библиотекалардан деле тапкан жокмун да бул китептичи. Анан Салтанат Усекова эжебиз ушу жакта эже чуркап барды библиотекага, барып таап ушу китепти. Экинчи томунда 147-чи бетте ушу чоң атабыздын аты бар экен. Анан абдан ушу чоң ат бир туугандары менен аябай сүйүндүк да. Канча жыл ушу таппай ушул эме болуп жүргөнгө прямо ушундай сүйүнүп апабыз тирүү болсо атабыз тирүү болсо жакшы болбойт беле деп ушу эмени укса абдан сүйүндүк. Бир туугандары Кулманбет Батырбеков акыркы иштеген Өзгөнгө барып архивдик документтерди казып эч нерсе таба алышкан эмес. Россиянын федералдык коопсуздук кызматына дагы кат жазышкан. Оң жыйынтык жок. Жакында УКМКнын төрагасы Камчыбек Тачиевке кайрылып маалымат ала алышкан. Биринчи ошо Өзгөнүн архивине бардык. Барсак ал жакта бул маалыматтар жок экен. Алар ушу органда иштегенден соң Өзгөндүн РОУДУСУНА кайрылгыла деди. Ал жака бардык. Ал жакта дагы бул документтер жок экен. Алар Оштун УУДУСУНА кайрылгыла дешти. Ал жака бардык. Ал жакта дагы бул документтер табылган жокпуз. Дагы маалымат издейин деп анан СНБнын төрагасына Камчыбек Ташиев байкеге кат жаздым.
Al baykenin atveti da batıla geldi. Bir ekile üç cumada geldi o deyim. Şu malumat bar eken, Çoğatağız'ın malumatı arkifte, bizim arkifte bar eken Kırgızstan'da. Şu malumatı verdi. Tölkü Kaysak'ta Zaharonin, Kaysak'ta şu eme olğanın malumatı yok eken anday malumatçı. Ata Beyit Kımışı ölkölörünün içinden darektüü jana dalildер менен табылган репрессия курмандыктарынын бирден бир көрүстөнү 1938 жылы эл душманы деген жала менен атылган 137 адамдын сөөгү 1991 жылы Чүйдүн Чоңташ айылынын чет жакасынан табылып кайра урматсый менен көмүлгөн Кыргызстанда канча адам репрессияга кабылганы ушул кезге чейин так эмес. Тарыхчылар аты жөнү унутта калган адамдардын тагдырын иликтөөнү улантуу аракетинде. Бүгүнкү күндө ошо Кыргызстан аймагы изилдөөгө муктаж. Ошол репрессия темасы бул ачыла элек дагы деле. Бизге жана 17 000 киши бул аты жөнүн гана берип ушул маалыматты эми изилдөө иши астыда турат. Биздин ушул максат региондорду бүгүнкү күндө ушул эң актуалдуу болуп аткан ушул региондорду изилдөө. Региондордо ата албаган белгисиз белгилүүлөр дүн тагдыры ачыла элек. Кыргызстандын аймагында бир эле ата бейит эмес, сыры ачылбаган ондогон мындай жайлар болушу мүмкүн экени, алар казуу, тактоо, изилдөө иштерин талап кылаарын тарыхчылар белгилеп жүрүшөт. Ушу 137 кишинин эле сөөгү такталган жер ушул жер болот. Башка жерлерде дагы атылган жерлер бар, бирок алар тактала элек да, ошол эле Ошто, Нарында, Көлдө. Эмне дегенде бул ата бейит 91 жылы ачылганда көп кайрылуулар, каттар келген да, анан мен ушу ар бир катына барып, ошондо көрүп, ошондо аларды угуп, мисалы Ошко барганда, Оштогу кат жазган аксакал менен жолуксам айтат, атабы 38 жылы Оштого атылгандарды Сулайман тоонун жакасына көмгөн деген. Бирок ушу Сулайман тоого эле барсак, кас жерде экенин көрсөтө алган жок. Өлкөдө 40 000 кыргызстандык репрессия курмандыгы болгон деген маалыматтар бар. Алардын 20 000 документтердин негизинде тастыкталган, аныкталгандардын Болот Абдрахманов эскерүү китебине жазган репрессияга бардык катмардагы адамдар кабылып, миңдеген адамдын тагдыры талкаланган. Бияка келген кишилер албетте сурашат. Кыргызстанда эмне болгон эле 137 киши атылды жок. Жана 10 томдукту мен гана статистикасы анализ кылганда ошол 20 000 тегерегинде деп атпайм, ошонун 3,5 000 кишиси жогорку жазоого эметиптир да, ошол атууга кетиптир 3,5 000. Калгандары баягы сүргүнгө кеткен, түрмөгө кеткен. Ошон үчүн биз ушул 3 000 тегерегиндеги атылган десек ошол туура болушу мүмкүн, ошо атылган, официалдуу атылган, ошолордун арасында атылгандардын сөөктөрү үч жерде эле мына болуп атат. Кулманбет Батырбеков 9 балалуу болгон, анын 6 тиф илдети менен ооруп чарчап калышкан. Ымыркайлардын сөөгү өзгөндө көмүлгөн. Ал эми калган балдары Керимкул улуу ата мекендик согушка кетип келген эмес. Дагы бир уулу Акимкан 2012 жылы каза болгон. Кызы Эркингүл 2 жыл мурда көз жумган. Ал эми дагы бир уулу Жакуптун дайыны жок. Чоң атасы тууралуу далилдүү кабар алган урпактары Кулманбет Батырбековдун сөөгү табылат деген үмүттө жүрөт. Алар алдыда чоң атасынын кайда көмүлгөнү тууралуу издөө иштерин дагы улантууну көздөп жатышат. Уланбек Тиканбаев, Нурлан Чойбеков, Чыңгыз Жумагулов, Ала Тоо 24.